Молодой актер Кыргызстана, шесть букв. Азамат же, его зовут Азамат. А, Шесть, ладно. Спасибо, Азамат. Don't wanna close my eyes. Ааламдашуу заманында интернет желеси аркылуу жан багып, акча тапкандар арбын. Мисалы, социалдык тармактарга кыска видеолорду же азыркы тил менен айтканда, вайн тартып, бизнеске айланткандар да жок эмес. Салам алейкум. Телефон есть? Не, братан, нет, нет. Ал эми эч кандай окуу эрежесиз кесиптердин бирине айланып бара жаткан вайнерлик кесип азыр эң кирешелүү десек да болот. Себеби Өз ар бир вайн эмес, бирок вайн тартып баштагандан кийин көп рекламалар келип сураш баштайбы: ушундай биз, ушундай компаниябыз же ушундай салонбуз, бизге реклама керек, биз жөнүндө вайн тартып бергилечи деп сурашат. Баракчамда 269 000 киши бар. Бир вайн тартып бериш үчүн 400 доллар сурайбыз. Братан. Да, давайте. Ты это больше не смотри на меня так, понял? Я буду вот так смотреть. Теперь его снимай. Негизи эле ушул орусча айтканда мындай жиза деп коет да. Жашоодо күлкүнүчтүү нелер болсо, жашоодон алынган нерселер, ошону эле тартып беребиз. А мындай кээде атайын ойлоп отуруп, күлкүнүч нерсени ойлоп табабыз. Блин, лишь бы не докопались. Азаматсың. Командабызда Кылым деген бала бар. Ошол бала: «Биздин командага кошулбайсыңбы, сен видеолорду жакшы тартасың, сен видео тарткандарың жагат бизге», — деп командага чакырып калышты. Ошондон бери балдар менен чогуу вайн тартып атабыз. Командада көбүнчө кызматым бул видеого тартуу жана колдон келишинче монтаж кылып берүү. Машина есть? Нет. Есть. Ну, у него есть, у меня нет. Шкибиди папа. Учурдун учугун улап, эмне актуалдуу болсо, ошол нерседен пайда таба билген Азамат Уланов жана анын командасы келечекте дагы да болсо адамдарга сабак боло турчу видео тасмаларды тартып, өз көрөрмандарыбызга тартуулай беребиз деген ойлорун билдиришти. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ.